Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн число 8-март 2025-жыл. Ноокат шаарындагы, буюрса, сиздерге бүгүнкү кебек, жем бааларын, буюрса, билип беребиз, туугандар. Өтө сонун болуп кар жаап койду, аппак кар дегендей. Бирден лайкты басып коюңуздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп, буюрса, жем кебектердин баасы кандай болуп калды экен, чогуу көрөбүз. Бир аз кымбаттады деп уктум. Түнү менен кар жаап, бүгүн бир аз күн мына ушундай ала булут, туугандар. Ушул биздин Байкеч каналына сөзсүз катталыңыздар, сиздерге ар дайым кызыктуу, пайдалуу видеолорду, буюрса, чыгарып турабыз. Кебек, арпа, макан майдасы, арпа өзү. Любой 22ден. 22ден. Даниям тартылганы. Бул макан тартылган экен, а бул арпаныкы экен. 22ден. Кебекчи? 19 сом. 19 сом. Каяктыкы булар? Казакстан. Казакстан. Мынабычы, ака, же бул дагыбы? Мынау эмне эле? Канча бул? 23. Кебекти көбүрөөк алса, канчадан берип атасыздар оптумга? 9. 19, а? Соодаңыз берсин, ака. Мына, туугандар, бааларын уктуңуздар. Азыр көпчүлүк ачык эле экен. Мен эртең менен келдим эле, саат 10 болоюн деп калды. Мына, абам ачылыптыр. Ассалому алейкум, ага, кандайсыз? Маке кандай болуп атат, аба, макалар? Макелерди айтпайм мына. Тартырылганы? Тартылганы мына эле 25 сом. 25 сом. Чал чоңураак экен, а буларчы? А? Булчу? Бир хилда экен. Экөөдөн 25 сомдонбу? Мына майда, бул 50. Мына будай канча? 22 сом. 22 сом. А. Акаң жакшылап. Бул уруктукка эм боло береби? Жок, уруктук 30 сом. Уруга болбойт, а? Мына макан майдасычы? Бу эми 22 сом, 22 сом ушундай. 22 сом да. Мына макан менен будайдын аралашканы бар экен, а? А, 22 сом. А бул да 22 сом. Мына мака өзүчү? Макан 22. 22 сомдон. А, жакшы. Охо, будайлар көп экен да бул жакта. Будай урукту канча дедиңиз? 30 сом дедиңизби? Баш адам будай урук. O'ta. Ана реклама ясатtılar. Ташболат, тынчсызбы? Баш адам жакшы. Будай урукпу? А, арпа урук дешим. Каяктыкы дейсиз? Аталык. Аталык. Канчадан бул? Аталык үрөөнү. Канча? 35 сомдон, а? Номериңизди айтып коесузбу? Чалат да. Будайлар бар мына жерде. Тазаланган, дарыленген, таяр. Таяр экен, а булар, а? Шарт алып барып таяр. чачып берет экен сразу, а? Алып барып эле селкеге салат. Номер айта бериң. 78 менен 72 03 72. Ушу Ноокатта болот да, кудай кааласа? Ноокатта, ушу универсал базарда. Болду. Соодаңызды берсин, ага. Мына, туугандар, өткөндө ошо номерин алып койгула дедиңиздер эле. Номерин, буюрса, сүйлөшүп алдык. Баалары ушундай экен. 22 сом болуп калыптыр. Бир аз көтөрүлгөнсүп калыптыр. Ассалому алейкум. Мынау эмне экен, досум? Ошо. Канча бул? 130 сом. Беде урук барбы өзү? Мына экен, а? Канча бул, досум? Бул эмне деген урук аты? Кара балта? Кара балтан 430 сом дедің, а? 430 сомдон. Мына арпа канча тартырылганы? Кайсы? Арпалар. Арпа 22 сом, маке 23. 23, 22. Кебек канча? Кебек 20 сом. 20 сом. Мынау эмне, тузбу? Канча бул? 180 сом. Ушул бир немеси, а? Канча чыгат бул? 5 кило. 5 кило чыгат экен, а? Жакшы. Беде уруктар дагы келиптир, а? Баягы жия деген урук барбы, жокпу? Жия беле, кандай эле? Же бир. Мына бу. Жок, баягы беде уруктун жия дегени бар беле? Булар баягы тоокторго жибир деген жемдер экен, а? Канча бул? 50 сом. 50 сомдон. Шөжөнү ушу менен баксаңыздар, жакшы чоңоет. Аралашма бар. Канча аралашмалар? Булар 23. 23 сом. Жакшы. Колуңа берсин, а? Ишиңе ийгилик. Мына ушул жерде бар экен, туугандар. Беде урук дейсиздерби, кандай дейсиздер? Бул жер ушул мына картошка базарга киргенде, дарбазадан киргенде бул жерди баарыңыздар жакшы билесиздер. Бааларын уктуңуздар, туугандар, бирден лайкты басып коюңуздар. Буюрса, Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан. Ушундай кар жаап, жолдор чыла, уже эрип баштады неге.